23 martta başталган ороза айы 29 күнгө созулуп, 20 апрель акыркы ороза күнү. Ал эми 21 апрелде ороза айт майрамы белгиленмей болду. Аалымдар кеңеши күнгө карап ушундай чечимге келген. 20 числодо ааламдын бир бурчунда көрүнөрүн толук илимий деңгээлде изилдеп ошого бир чекит коюшту. Ошон үчүн быйыл 29 күн болуп, 21 апрель бизге айт күнү болот. Бүгүн жалпы мусулмандар кадыр түн тосушат. Анда таңкы багымдат намазына чейин уктабай намаз окуп, ниет кылып, жакшы каалоо тилектер айтылат. Ыйык Куранда бул күнү окулган намаздар, айтылган дуалар башка күндөргө караганда эселеп кабыл болоору айтылгандыктан мусулмандар бул күндү жылдап күтүшөт. Ушул кадыр түндөгү кылынган ибадат сыйынуу ушул миң ай бою кылынган ибадаттан жакшыраак деди. Бул жерде биринчиси Куран түшкөн түн болуп атат, экинчиси ушул кадыры кымбат миң айдан жакшыраак, дагы үчүнчүсү периштелер. Tenezzelul malaikatu var ruh asmandan periştelerden bardık düşet. Бул жылы битир садаканын өлчөмү 50 сомдон 986 сомго чейинки 1 килограмм буудай, ун, арпа, мейиз жана курманын салмагы менен ченелди. Аны мусулмандар айт намазы окулганга чейин муктаж болгон жарандарга бериши керек. Адамдардын социалдык абалын эске алган, себеби бул 5 азыктын баасы ар бири түрдүүчө болуп эсептелинет. Фитр деген сөздү сөзмө-сөз сөздүктө которгондо бир адамдын курсагы тоёрлук өлчөм деп айтылат. Демек бир адамдын курсагы тоёрлук өлчөм сумма ушул 5 азыктын кайсынысына туш келсе ошого ошодон берет. Эгерде берилген садака кадыр түнгө туш келсе, ал мусулман миң күн садака берген адамдардын катарында болот. Элиза Нурматова, Руслан Сабатаров, Фалато 24.